His family members were killed in холокост менин андерде скин атту подкастыма жаздырган эпизодтордун бири психотерапевт жазуучу врач атүгүл мен аны заманыбыздын шаманы деп коем доктор Габр матене тартып жаздырган элем анан калса ал кезинде холокост окуясында башынан тұр, ошол кезеңге кабылып анын бир катар үй бүлө мүчөлөрү өлтүрүлгөн мына ошол улутуу еврей доктор израилдин учурдагы абалы тууралуу эмнелерди айтат Бұл тема мен үчүн өтө бир жүрөк оорутар тема жана ал менин сезимимде көп убакыт бою кала берчүдөй Дағы эмнелерди кайталап айтып берүүнү деле билбей турамын өзім бөбөк кезимде холокост окуясынан аман калгам чоң ата чоң энем асфенсимде башка көптөгөн тууган туушкандарымдай эле өлүп кетишти менин өтмүшүм мына ушундай мен өзүмдүн еврей экениме арданып кысынып өстүм Соғыштан кейін венгрияда жашап жүргөндө деле еврей экениме қысынып жалтақтап жашадым Бір ирет мені еврейсің деп тууш тараптан тепкілешіп, сабап киришкенде досторумдун бірі маға болушып, аны жайна койгулачы ал еврей болып қалғанда күнөөлүү емес та деп қиқырған эле күнөөм деле жоқ, бірақ бирөөлөр мені күнөөлөп жалтақ болып қорынып өстім. анан өспүрүм болып бой тартқан куракта канадада жашап мен сионист болдым еврейлердин тарыхый мекенинде өз мамлекетибизди курабыз деген чоң мақсат бар эле илгерки асвенсим деген еврейлерді қамаған тикен зым сыңары ошол биздин еврей мамлекетинин өзүбүздүн чек арабыз өтө кубаттуу армиябыз болот мындай идеяны мен ошондо өтө бир дем берген үмүт берген идея деп эсептеп аға терең ишенген элем ошол идеяны улуу деп ошол философияга ишенип аны чындык деп саначумун Бірок кейін көрсөм анын бары башкача болуп чыкты еврейлердин мамлекет куруу кыял максаты үчүн көрсө биз жергиликтүү палестиналыктарды азаптап шоргомо алышыбыз керек болуптур түгүл ошондо сионист еврейлердин адамдары жок бул жер жери жок адамдар үчүн деген лозунгу да бар эле а чындап келгенде бужер адамдары жок жер эмес эле мында жүздөгөн -10 жылдар бою балким андан да көп жашап келген элдер бар эле да дагы бир кызык нерсе уккуңар келеби израилдин биринчи премьер министри дэвид бен гурион чынында эле палестин жергесин адамдары жоқ бош жер а еврейлер жашашы керек деп эсептечү де да а палестиндиктер ким болып калыптыр дечү анткени рим империясынын доорунда еврейлер палестина жергесин толық таштап чыгып кеткен эмес эле көптөрү ал жерде калышкан а айрымдар жүздөгөн -10 жылдардан кейін исламды дагы кабыл алышкан эми айткылачы палестиндиктер деген ким өзү қайсы бір мааниде палестиндіктер деген байыркы еврейлердин ұрпақтары десе деле болот мындайча айтканда палестинада жашап аткан арабтар менен еврейлерди екі бір туугандын балдары десе де болот демек ошондо баары бир жергиликтүү элди азаптоосуз кыйнап кордоосуз еврей мамлекетин түзүү мүмкүн эместигин сионистер түшүнүшкөн түшүнүп эле ошол жолго барышты бир миң тогуз жүз кырк жетинчи жылдан тартып британ империясына таянып алышып айтор мамлекет түзөбүз дешти жергиликтүү элди кордоп болсо дагы түзүштү анан бир миң жылы израилдик еврей тарыхчылары палестиндиктерди такай кырып сүріп аесуз өлтүрүп болса да мамлекет курууну ишке ашыруу аракети башынан эле болуп келгенин тастыкташты арабча ошол кадамдарды нақба деп коет мааниси «бали катастрофа дегенди де туюнтат мына бүгүнкү күндө бизде канадада холокост оқуясын төгінде мүмкүн эмес деген мыйзам бар бирок мен мындай мыйзамдарга ишене бербейм а израилде болсо накпа окуясын эстөө айтуу мыйзам түрүндө тыюу салынган болбосо Израил мамлекетинин түзүлүш башатында ошол накпа окуясы тұрған. мен ушунун баарын ой элегимен өткөрүп чыгып біз сиянист еврейлер мамлекет курабыз деген иллюзияны го ишке ашырыппыз бирок башкаларды шорлотуп максатка жетиптирбиз кийинчерээк израилдиктер оккупацияланган аймақтарда болып, ар көргөн нерсеме жүрөгүм тилинип эки апта бою ыйлап сыздадым каардуу басып алуу жергиликтүү элди басынтуу өлтүрүү палестиндиктердин бактарын кыйып талкалоо суунун таңкыстыгы палестиндиктерди басса турса кордоо ушуларды көрдүм мен азыркы басынтуулар мурункусунан дагы катуу болуп атат мамлекет түзүүнүн башаты мына ушундайча башкача да болмок эмес кайталайм жергиликтүү элди кордоп сүрүп чыкмайын сионисттер мамлекетин кура алмак эмес чындап келгенде сианисттердин бул кадамы жыйырманчы жыйырма биринчи кылымдагы этникалык кыруу элди жок кылуунун эң узакка созулган азыркыга чейин уланып аткан көрүнүшү газада жашап аткан адамдар кимдер муну түшүнүү үчүн ошол чөлкөмгө барып өз көзүңүз менен көрүүңүз керек ал негизи бир нече жүз миңдеген адамдар жашап аткан аймак кимдер ал газалыктар израилден палестиндиктерди сүрүп кууп чыгарып аткандар билген болсо ал израиль мамлекети деле израилдин жери эмес болчу да мен ушуга өтө тынчсызданам маселен америкада жашап аткан сионист еврей досуңуз мага жооп берсинчи израилдин мыйзамы боюнча мен еврей болгонум үчүн атүгүл эртең эле самолет менен тель авивке учуп бара калсам мага жарандык берет экен а бирок ванкуверлик менин таанышым ханна кавас аттуу палестиндик айым израилде төрөлсө дагы ал жака бара албайт экен мыйзам боюнча бүт блокадада камоодо калган газада жашап аткан адамдар алар кимдер мен өтө көп сүйлөп салдым окшойт мен силерден кечирим сурайм чынында буларды айтуу мен үчүн аябай маанилүү мен сөзсүз айтып кое турган чындыктар бар ошон үчүн кайеринде токтоп сөзүмдө тыным кылышты да билбей турам газа чөлкөмүндө туш тарабы камоолго алынып көзөмөлдөнүп турган аймакты дүйнө жүзүндөгү ачык асман алдындагы түрмө деп жатышканы чындык жакырчылык болуп көрбөгөндөй күч алган жумушсуздук элүү пайызга жеткен ал эми хамас уюму жөнүндө айтсақ, те башында ал уюмду израиль өзі колдоп Палестинадағы бір партияға қарата, тең ата кылып тымызын колдоо кылып келген болчу бирок Газадағы қиын оор қырдалдан улам палестинадагы адамдар кыйналып кысталып турганда туш тарабынан кысымга алынып жолдорунун барып бөгөлүп атса хамас менен деле мунаса кыла беришет палестин калкы менен тилектеш болгуңуз келсе сөзсүз хамасты колдошуңуз керек эмес сөзсүз ушундай кылышыңыз керек эмес бирок мына газада эл аралык байкоочулар өздөрү көзөмөлдөп турган ачык шайлоолор болуп өтіп, ал араб дүйнөсүндөгү эң бир ачык айкын таза өткөн шайлоолор болгонун көрүп турушту мына ошентип ал шайлоодо хамас жеңип чыкты шайлоодо хамас утуп чыккан соң ага каршы израиль менен америка тезинен аскерий төңкөрүш кылып жибермек болушту эле хамас аны дагы басып койду андан кийин жооп катары газа бүт блокадага алынып азык түлүк дары дармек суу да өткөрбөй израил кысып аткан учур мен көп нерсени дагы токтобой сүйлөй берем израилге каршы кооптуу кырдаал жаралары менен израиль өзүнүн тили менен айтканда чөп кыркмайын баштайт израилдиктердин газон кыркып туруу деген бул термини тынч жаткан палестина калкын кыруу дегенди де туюнтат газа тараптан израиль тарапка ракеталар атылып тынч элди өлтүрүлүп атканы ыраспы ооба ошондой мен аны колдоймбу жок колдобойм бирок эгер бейкүнөө өлгөн адамдар жөнүндө кеп болсо израиль бир миң тогуз жүз сексен экинчи жылы мыйзамсыз курал жарактарды тагыраак айтканда кассеталык бомбаларды колдонуп ливанда жыйырма миң адамды бейкүнөө кырды го мен ушинтип сүйлөсөм дагы көп нәрсені сөйлей берем бирок бір нәрсені мен айқын тақ айтып қояйын израиль билігінің жауапкершілігі анын зомбулук саясаты айдан ашық эле болып атат Егер Хамастың қылған ең ташпор оор күнөөлөрүн миң эсе көбөйтүп туруп салыштырып қарағанда да израил тараптын палестиндиктердин жеринен айрылтып кылган репрессиясы өлтүрүүлөрү ашкандан ашып түшөт биз еврейлер 2000 жыл жыл бойы қуғынтықтан кутулалы деп аракеттенгенге акыбыз бар болса, а эмне себептен палестиндиктердин ақысы жоқ. жок батыш маалымат қаражаттары гонконгтук демонстранттар гонконг полициясына қаршы чығып ташпаран қылышқанын жазса америка басма сөзінді аны баатырдық деп жазышады. же мьянмада демонстранттар репрессивдік армияны камелекке таш салып аткылашса батыш маалымат қаражаттары аларга тамшанышат ал эми палестиндик өспүрүмдөр израилдик аскерлерди ташбараң ал балдарды террорист деп аташат израилди батыш маалымат каражаттары сылап сыйпап аяп турушат башка өлкөлөр алса дагы израилди өтө эле аз сындамыш этишет мен дағы бір нерсени айтып коеюн йерихондук бір палестиндик айым жакында эле мени менен байланышты ал палестиндик балдарды колдоо жана түрмөдөгү палестин туткундары боюнча иш жүргүзгөн программа менен иштейт экен түрмөдө 15, 16, 17 жастағы он палестин балдары түрмөдө айлап жылдап олтурушат дейді. алар канча айлар бойы туугандары менен көрүшө албайт анан ал айым эмне кылат дебейсиңерби ошол түрмөдөгү балдарды стресстен кичине да болсо чыгарсам деп ал балдар менен бірге суфий дербиштердей болып, медитация кылып аралықтан чогуу бийлешет экен Бізде палестинада стресстен кейінкі ақуал деген түсінік жоқ. бізде стресстер ұлам жаңыланып қайталанып тұрат дейді жанагы Менің қалығаным, сіздің сиздин сионист тақ тақ мендей болып, өзі газаға барып барын көзімінен көріп, көрүп емне дегендерін эмне Егер уксун эгер ал досыңызда адамгершіліктің тамчысы қалған болсо мендей болып, газаның абалына сыздап эки апта бойы ұйламақ бүгүнкү күндө биз нацисттик германиянын тушунда жашап аткан жокпуз ким кааласа юuтубка кирип израиль тарыхын өтө терең билген израилдик тарыхчы илан папинин айткандарын укса болот ал киши израилде жашоого чыдай албай азыр англияга көчүп ошол жакта жашап атат ким кааласа ютубка кирип еврей профессору газанын тарыхы боюнча дүйнөлүк эксперт норман франкенштейнди укса болот ал киши дагы израилдин саясатына каршы сүйлөгөндүктөн ондон ашуун жер ал кишини жумушка алуудан баш тарткан же ютубтан палестиндиктер сүрүп кыруу операциясына катышкан израилдик солдаттардын өкүнгөн бекер кылыппыз деген чындыктарын уксаңар болот израилдик учкучтардын сөздөрүн уккула өздөрү кылган зомбулук кан төгүүлөрдөн улам газанын үстүнөн учуп өтүүгө жүрөгү даабай калышканын уккула уккусу келгендер бүт маалыматты интернеттен таба алат палестинада расында эле эмне болуп атканын билбегендер ал демек маалыматтын жетишсиздигинен эмес билгенем жок деп дагы айтпагыла кеп силердин билүүнү каалабай атканыңарда екі тараптың кимисине ішенерді дагы білбейсің да деп шылтолобогула ким палестинада бийлигин күчөтүп көзөмөл кылгысы келіп жатқаны ачык эле көрініп турат Қанша жүздөгөн жылдар бойы отурукташып жашап келген адамдарды сүріп шығарып, басқыншылар ал жерді ээлеп алууну қалып басып алышты жана андағы елдерді қордоп самсытып өлтіріп, қырғын кылууну жерін тартып алуыны азыр да улантышууда буга болған болгон жана болу аткан палестинадагы чындык ушундай урматтуу достор бул тасма бизге каржылай акча которуп жаткандардын колдоосу менен чыкты ушул тасманын келечекте канча адамдар көрсө ошол көрүлгөн ар бир мүнөтү үчүн бизди колдогон катталуучулар үчүн эселеп сооп жазыла берсин иншаллах урматтуу жаңы кошулган достор туугандар силер да мындан аркы даават видеолордун ээси каржылоочусу биздин соопторду тең көрүшкөн мусулмандардан болуңуздар